Саламатсыңар балдар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Андай эмесе информатика сабагыбызды бири-бирибизге жакшы маанай тартуудан баштайлы. Силерге берилген маалыматтар кызыктуу жана жеткиликтүү болоруна ишенемин. Балдар, келгиле, мурунку сабакта өткөн материалды кайталап, оюн ойноп алалы. Оюндун аты шуруларды чогултуу. Бул оюндагы 4 тыл таш бакасы түстүү шурулардан турган из калтырат. Тапшырма: Python программалоо тилинде таш бакага буйрук берүү менен шуруларды чогулт. Шурулар экрандын ылдый жагында көрсөтүлгөндөй, акыркы шурудан баштап солдон оңго карай чогултулат. Таблицада тамгалардын туура жайгашуусу көрсөтүлгөн. Ар бир тамга белгилүү бир түстөгү шуруга туура келет. Ошондуктан чогулган форма графика деген сөз болуп калат. Башкача айтканда, акыркы сары шуру менен чогулта баштайбыз, андан кийин кызгылт, көк, андан кийин көк, андан кийин кызыл, жашыл, кызгылт жана кызгылт сары. 4 тыл таш бака оңой ары бери жүрүшү үчүн тала 4 бурчтуктарга бөлүнүп, алардын капталдары 50 пикселден турат. Талаадагы таш бакалар туш келди жайгаштырылган. Экрандын оң жагында программанын биринчи саптары мурунтан эле жазылган. Бул импорт 4 тыл, таш баканы чакыруу, 4 тыл шейп, 4 тыл командасы стили коюлат. Таш бака 4 тыл колор түсүн орнотот. Ар бир таш бака үчүн шурунун түсү кашага жазылат. Жана 4 тыл стемп ар бир шурунун өңүндөй болгон из калтырат. Бул талаада аткаруучулар үчүн жетишпеген командаларды жана параметрлерди коюу керек. Аткаруучунун кыймыл аракеттери солго бурулуу, оңго бурулуу, алдыга жылуу, артка жылуу, түс параметрлери жана кыймыл параметрлери кашага коюлган маанилер. Эми келгиле баштайлы. Биздин таш бакалар талаага жайгашып алышты. Сары шуруну азыр үлгү катары бириктиребиз. Кийинкилерин өзүңөр коюп коесуңар. Биз болсо жөн эле текшеребиз. Келгиле, сары шуручан таш бакага жетишпеген командаларды жазалы. Биринчиден 4 тыл color сабында түсүн yellow деп коюп, андан соң 100 пикселди артка жылдырып, андан кийин 90 градуска оңго бурулуу командасын жазалы. Эми аткарууга жөнөтөлү. Бул учурда 4 тыл stamp командасы сары шуру менен из калтырууга мүмкүнчүлүк берет. Эми К тамгасынын ордуна кызгылт шуручан таш баканы жиберишибиз керек. Ойлонуп, кандай командалар коюлу керектигин ойлонуп көргүлө. Ойлонгонго 10 секунд убакыт берейин. Убакыт кетти. Убакыт бүттү. Келгиле эми текшерип көрөлү. Алгач dark violet түсүн 4 тыл color сызыгына коюп, андан соң 100 пикселди артка жылдырып, андан соң солго 180 градуска айлантуу буйругун жазалы. Эми аткарууга жөнөтөлү. 4 тыл stamp командасы кочкул шуруу менен из калтырууга мүмкүнчүлүк берет. Андан кийин биз көк шуруусу бар таш баканы 3-чү жерге жөнөтүшүбүз керек. Ойлонуп тургула. Кандай командаларды коюш керектигин жазалы. Бул үчүн дагы 10 секунд убакыт берейин. Убакыт кетти. Он секундубуз батыл өтүп кетти. Келгиле эми текшерип көрөлү. Алгач 4 тыл color сызыгында түстү көк деп белгилеп алалы. Андан кийин солго 90 градуска бурулуп,
Андан кийин 100 пиксель алдыга ажылып, андан кийин оңго 90 градуска айланып, 50 пикселге артка ажылдырабыз. Turtle Stem командасы көкшүрүү өңү менен изин калтырууга мүмкүндүк берет. Кийинки кызыл шуруулуу ташбака биз аны өз ордуна жөнөтөлү, ойлонуп туруш керек, кандай командаларды коюш керектигин жазабыз. Бул үчүн дагы 10 секунд убакыт берейин. Убакыт кетти. Келгиле эми текшерип көрөлү кайрадан. Алгач Turtle Color сызыгында түстү кызыл кылып коебуз, red. Андан кийин солго 90 градуска бурулуу командасын жазып, андан кийин 100 пиксель алдыга жылдырабыз. Ошентип ташбака ордунда жана кызыл шуруу менен из калтырат. Жашыл шуруну өз ордуна жөнөтүү убактысы келди. Ойлонуп туруп, кандай командаларды коюш керектигин жазгыла. Бул үчүн 10 секунд убакыт берейин. Убакыт кетти. Келгиле текшерип көрөлү. Биринчиден Turtle Color сабында түсүн green деп коюп, андан кийин 50 пикселди артка жылдырып, 90 градуска оңго бурулуп, 50 пикселди алдыга жылдыралы. Ташбака ордунда жана жашыл шуруу менен из калтырат. Бизде 2 шуруу калды, балдар. Шуруусунун өңү кызгылт болгон ташбаканы ордуна жөнөтөлү. Бул үчүн эмне кылуу керек? Ойлонуп көргүлө. 10 секунд убакыт берейин. Убакыт кетти. Текшерели. Өңү пинк кызгылт, андан кийин солго 90 градуска, алдыга 50 пикселге, оңго 90 градуска бурулуп, 100 пикселге алдыга жылуу. Кызгылт шуруу жеткирилди. Акыркы кызгылт шары шуруусу калды. Кайсы жерге жайгаштырабыз? Ойлонуп көрөлү. Адаттагыдай эле 10 секунд убакыт берейин. Текшерели. Түс оранж, кызгылт сары, андан кийин солго 90 градуска, алдыга 150 пикселге, оңго 90 градуска айландырып, 100 пикселге алдыга жылдырыш керек. Ошентип биз тапшырманы аткардык, шуруларды чогулттук. Мыкты жасалды. Ошол эле учурда мурунку сабактардын материалын кайталадык. Бүгүн биз Turtle графикасын изилдөөбүздү улантабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы питондогу ташбака графикасы, кайталануучу нерселер же кайталануучу элементтер. Бүгүнкү сабакта кайталануучу элементтер кайда колдонуларын жана алар эмне үчүн иштерин тактайбыз. Ташбака графикасындагы циклдарды карап көрөбүз жана биз кызыктуу практикалык маселелерди чечебиз. Адам ар дайым өзүн кооз нерселер менен курчоого аракет кылган. Адамды өмүр бою, иш күндөрү жана майрамдарда, балалыктан карылыкка чейин көрктүү жана кооз нерселер коштоп жүрөт. Имараттардын көркүн көтөрүү үчүн архитекторлор жана дизайнерлер кайталанып туруучу фасад элементтерин колдонушат. Фасад элементтери кылымдар бою суроо талапка ээ болуп келген. Алар бүгүнкү күндө дагы актуалдуулугун жоготкон жок.
İmarattın fasadın jasalgalı oldu. Дизайнерлер жана архитекторлор колдонгон ар кандай архитектуралык чечимдер практикалык жана коргоочу функцияларды аткарат. Ошондой эле имараттын стилин, анын жагымдуулугун жана эстетикасын баса белгилейт. Алардын жардамы менен силер жөнөкөй үйдү кымбат баалуу мүлккө айланта аласыңар. Фасадтардын симметриясы үчүн архитекторлор кайталануучу элементтерди колдонушат. Чеверлер жана кол өнөрчүлөр дагы буюмдарда элементтерди кайталуу ыкмаларын колдонушат. Кайталанган элементтерди жасалгалардан табууга болот. Идиш аякта, зергер буюмдарында кайталануучу элементтерден буюм алуу үчүн бир элемент түзүлүп, андан кийин канча жолу керек болсо, ошончолук копияланат. Ушул үлгүнүн кайталануучу элементтерин түзүп, экрандан көрө аласыңар. Келгиле балдар, программалоого кайтып, тепкичтин бийиктиги жана тереңдиги 50 пиксель болгон сүрөттө көрсөтүлгөндөй, Python программалоо тилиндеги ташбака графикасын колдонуп, 3 тепкичти тартуу маселесин карап көрөлү. Сүрөттө көрсөтүлгөндөй, тепкич 3 кайталануучу элементтерден турат. Алардын тартуулуусу төмөнкү алгоритм менен сүрөттөлүшү мүмкүн. Солго 90 градуска бурулуу, 50 пикселге алдыга жылуу, оңго 90 градуска буруу жана 50 пикселге алдыга жылуу. Питондогу биринчи тепкичти тартуу программасы ушундай болот. Бул буйруктар left солго 90 пикселге, forward алдыга, right оңго, forward артка. 3 тепкичти тартуу үчүн биз бул командаларды 3 жолу жасабыз. Биринчи, экинчи жана үчүнчү тепкичтер үчүн. Ошентип ошол эле командаларды бир нече жолу кайталаш керек. Алгоритмдик конструкция бул көп жолу кайталанган иш аракеттердин ыраттуулугу цикл деп аталарын мурун билгенбиз. Циклдин 3 түрү бар экендигин биз буга чейин эле билебиз. Берилген шарты менен ишти улантуучу цикл, алдын ала шарттуу, андан кийин берилген шарты менен ишти аяктоочу цикл, кийинки шарттуу. Ошондой эле кайталоонун саны менен берилген параметрлери. Эми кайталап алалы. Кийинки шарттуу цикл анын шарты аткарылганга чейин иштейт. Ал цикл тулкусу аткарылгандан кийин текшерилет. Кандай болгон күндө дагы программада жок дегенде бир жолу аткарылат. Python тилинде кийинки шарттуу цикл мындай. Бул шарттуу цикл. Эми while циклдин жардамы менен 3 тепкичтен турган тепкичти тартууга программа жасалы. Келгиле азыр кадамдардын санын көрсөткөн айрым step өзгөрүлмөсүн киргизели. Башында мына биздин тепкичтердин саны 0 барабар. While циклы кадамдардын саны 3 жеткенге чейин аткарылат. Циклдын тулкусуна тепкич тартып, андан кийин степ санын бирге көбөйтөбүз. Келгиле эми программабызды сактап, аны аткаруучу үчүн иштетели. 3 тепкичтен турган тепкич тартылды. Эми while циклинде 3 маанисин 10 менен алмаштырып, 10 кадамдык тепкичти тарталы. Мына жыйынтыгы экранда чагылдырылды. Home командасын программабызга кошуп, төмөнкү сүрөттү тартабыз. Биз баштапкы чекитке кайтып келдик. Бирок бул жерде кандай ката болду? Таш бака из калтырды.
Бирок кийинчерээк буга жол бербөө керек. Home командасынын оператордун кашасына жогору up жана ылдый down жайгаштыруу керек. Башкача айтканда, алгач up командасы менен калемди көтөрүп, home командасы андан кийин down командасы жазылат. Көчүрүп алгыла же сүрөткө тартып алгыла. Эмне болгонун мына карап көрөлү. Аткаруучу 3 тепкишти тартып, кайра из калтырбай баштапкы позицияга кайтат. Биз койгон талап аткарылды. Эми кийинки мисал координаттар огун тартуу, огунун ар бир жарымынын жагы 50 пиксель. Бул жерде кайталанып турган элементтер бар экендигин дагы көрө алабыз. Алдыга 50 пиксель, артка 50 пиксель, солго 90 градуска бурулуу. Ошентип циклсыз программада алдыга forward наборлары. Ошентип циклсыз программада алдыга forward 50, back артка 50, left солго 90 буйруктарды 4 жолу жазуу керек. While циклин колдонуп программа жасабыз. Эми бул жерде line өзгөрүлмөсүн киргизели, ал саптардын санын көрсөтөт. Башында бул өзгөрмө 0 барабар. Анткени биз азырынча бир дагы сызык тарта элекпиз. While циклы саптардын саны 4 жеткенге чейин иштейт. Циклдын тулку бөлүгүндө алдыга, артка, солго командаларды камтыган сызык сызып, андан кийин саптын маанисин бирине көбөйтөбүз. Программаны сактап, аны аткаруу үчүн иштетели. Кара түстүн кесүүчү сызыктарын алабыз. Сызыктын калыңдыгы 1 пиксель. Эми width командасын кошуп, кашанын ичине жоондугун 5 пиксель деп жана color командасын жазабыз. Түсүн кызылга боёп, программаны сактап, аны аткаруу үчүн иштетебиз. Мурунку формабыз эми сызыктын туурасы 5 пикселге ээ жана кызыл түстүү. Мындай сүрөттү тартуу үчүн программада эмнени өзгөртүү керек? Нурдун узундугу 250 пиксель. Бурулуу бурчу 30 градус, ал эми нурлардын саны 12. Айтып кеткен параметрлер. Биздин программада while циклы саптардын саны 12 жеткенге чейин аткарылат. Циклдын тулкусунда forward алдыга 250, back артка 250. Командалар менен сызык сызып, аны солго 30 градуска айландырыш керек. Көчүрүп алып, текшерип көрүңүздөр. Эми төмөнкүлөрдү эстейли, эстеп калалы жана колдонолу. Өткөн сабакта капталы 10 пиксель болгон 4 бурчтукту тартканбыз. Программада алга forward 100 жана сол left 90 командалары 4 жолу кайталанган. Квадрат тартуу үчүн биз циклсыз программа жаздык. Ал мындай болду. Эми бул программаны while циклинин жардам менен жасабыз. Ошондо биз төмөнкү программаны алабыз. Мында store квадраттын капталын жана while циклин белгилеген өзгөрмө store 4 жеткенге чейин аткарылат. 3 бурчтук үчүн бурулуш бурчу. Математика сабагынан биз тең бурчтуу 3 бурчтук туура деп аталарын, анын бардык бурчтары 60 градус болгонун билебиз. Биздин аткаруучубуз бурула турган бурчун табыш үчүн мындай 3 бурчтукту тартуу үчүн 180 градустан 60 градусун чыгарып, 120 градусун алышыбыз керек. Бул бурчту төмөнкү формула боюнча алып салса болот. 360 3 бөлөбүз, 120 градус чыгат. Ошентип кадимки 3 бурчтукту тартуунун алгоритми төмөнкүчө.
Мына биринчи татышпаканы туташтырабыз. 150 кадам алдыга жылдырабыз. 120 градус солго бурабыз. Алга 150 кадам жылдырабыз. 120 градус солго бурулуу. Алга 150 кадам. Андан кийин 120 градус солго бурулуу. Аягында чыкылдатуу менен чыгуу. Эми программа жазып, алдыга 150 жана солго 120 командалар программада 3 жолу кайталангандыгын көрөбүз. Мына forward left, forward left, forward left командалар 3 жолу кайталанды. Бул программаны while циклин жардамы менен жазып, төмөнкүн алабыз. Бунда store 3 бурчтуктун капталын белгилеген өзгөрмө, ал эми цикл store 3 чоңдукка жеткенге чейин аткарылат. Солго бурулуу бурчу бул учурда 120 градус. 5 бурчтук үчүн жана 4 бурчтуктун бурулуш бурчун эсептөө экранда жазылгандай жүргүзүлөт. Ошентип жалпысынан көп бурчтукту тартууда бурулуу бурчун эсептөө формуласы төмөнкүдөй жазылат. Бурулуу бурчу барабар 360 градусту бурчтардын санына бөлүнөт. Андан кийин 5 бурчтук үчүн 72 градус, 6 бурчтук үчүн 60 градуска барабар жана башка. Анан бул жерде маселени карап көрөлү. Цикл операторун колдонуп төмөнкү фигураларды тарткыла. Төмөнкү 5 фигура берилген. Бул жерде эскертүү берип кетейин. Квадрат үчүн кодду колдонуп түстөрдүн параметрлерин, бурулуу командаларын жана циклдин канча жолу кайталангандыгын өзгөртүп, калган көп бурчтуктарды тарткыла. Квадратты тартуу программасынан баштайлы, аны негиз кылып алабыз. Эске салсак, квадраттын капталын тартуу үчүн командалар алдыга 100 жана солго 90, квадрат үчүн циклдин кайталанышынын саны 4, айлануу бурчу 90 градус. Ал эми стандарттуу түсү кызыл. 3 бурчтукту тартуунун кезектеги программасы. 3 бурчтук үчүн циклдин кайталанышынын саны 3, айлануу бурчу 120 градус. Түсү стандарттуу эмес, аны yellow green түстөр таблицасынан табабыз. Силер анын кодун көрсөтсөңөр болот. Беш бурчтукту тартуунун кезектеги программасы. Циклдин кайталанышынын саны 5, айлануу бурчу 72. Түсү стандарттуу эмес. Биз аны hot pink түстөр таблицасынан табабыз. Силер анын кодун көрсөтсөңөр болот. Кийинки 6 бурчтукту тартууга арналган программа. Циклдин кайталанышынын саны 6, айлануу бурчу 60. Түсү стандарттуу эмес. Аны алтын түстөр таблицасынан табабыз. Силер ошондой эле анын кодун көрсөтсөңөр болот. Бардык фигуралар бар бир экранда жайгашышы үчүн up, down жана go to командаларын кошуп жазылган программалардын бардыгын бир жерге бириктиребиз. Go to командасында биз ар бир жаңы фигураны оңго жылдырган сайын координаттары өзгөртөбүз. 3 бурчтук үчүн go to координаттары берилген, квадрат үчүн go to координаттары берилди. 5 бурчтук үчүн go to координаттары экранда чагылдырылган, 6 бурчтук үчүн go to координаттары 150 0. Келгиле программабызды текшерип иштетели. Фигуралар тартылды. Анын көрөлү. Фигуралардын баары тартылды, маселебиз чечилди. Ошентип балдар, бүгүнкү сабакта кайталануучу элементтер кайда колдонуларын жана алар эмне үчүн иштээрин билдик. Ташбака графикасындагы циклдарды карап көрдүк.
жана практикалык маселелерди чыгардык. Ушуну менен балдар бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Айтылган маалыматтарды өздөштүрүү үчүн өз алдынча аракеттенүү зарыл. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалаймын. Görüşkünce.